Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, кыргыз элим. Биздин УКМКнын төрагасына кайрылып кетким келип атат. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, азыркы күнү абдан чоң көйгөй болуп атат. Ушул Орусияда мобилизация болуп, орусиялыктар ар тарапка качып атканда, кайсыгы бир акмактар Кыргызстандан биздин жарандыкты 100 000 рубльдан баштап 300 000 рубльга чейин Орусиянын Авито деген интернет баракчасында же интернет базарчасында сатып жатышат. Биздин Кыргызстандын жарандыгын бүгүнкү күнү 2 жылдан бери, 3 жылдан бери памирлик кыргыздар, жергаталдык кыргыздар ала албай жатса, бул жакта болсо орусиялык мобилизациядан качкандарга биздин жарандыкты 100 000 рубльдан, 200 000 рубльдан, 300 000 рубльдан деп ар кайсы жарнамалар тарап жатат. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, эгерде бул акмактарга каршы эртерээк чара көрбөсөңүздөр, Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө шек келтире турган абдан чоң көйгөй жаралып жатат.